Ошондон бери куугунтукка алып, азыркы күндө 19-январь 2022-жылда үйдөн көчөгө чыга албай, куугунтукта отурам. Ар тараптан ар кыл адамдар келип, «Жүрбөй аяка, бала, үстүңдө ариза бар» деп, жок жерде мени дооматтар кылып, милиция тарабынан артымдан адам салып койгон Кадыров Алмаз. Мен азыр дадымды кимге айтышты билбейм. Мени даттануу арыздарым жерге жетпей калды. Генпрокуратура дагы карабайт, МВД дагы карабайт. Мурун бул тууралуу Ички иштер министрлигинен келип текшерүү кылганда, ошо текшерүү жыйынтыктарын генеральный прокуратурага өткөрүп бербестен жабык калып кетти. Ошо сентябрда, 4-августта келип текшерилгендеги жыйынтыктар генпрокуратура болгондо, азыркы күндө ушундай иш болбойт эле. Себеп муну кылмыш иштери текшериште натыйжа берген. Ошо натыйжаларды кылмышка баш кошкону, кол кошкондуктары, ошо жыйынтыкты, заключениясын генпрокуратурага, МВД бербей койгон. Бул коррупционер деп мен жарыя бергенден кийин, азыр өзүмдү каяка коерумду билбестен, жоопкерчиликтен качып, ар кандай жолго барып, мени, баламды жокко кылышка аракет кылып атат. Мен сизди кайрылуумдун себеби, ушундай коррупционерлерге жол барбы? Өзүңүз бир эмнеге алып, көз алсы, көзөмөлүңүзгө алып, ушу Ош шаар ички иштер башкармалыгынын тергөө бөлүмүнүн башчысы Кадыров Алмазга бир көзөмөлүңүзгө алып берүүңүздү суранам. Себеп 12 жылдан ашты Ош шаар ички иштер башкармалыгы ГОВДдан башка жерде иштебейт. 12 жыл ушул жерде ротацияга барбаган, тамыр тамыр алып кеткен. Бунун кличкасы Кошелек деп мен жазып коюпмун. Себеп ар бир келген чоңдорду багып, өзүгө каратып үйрөтүп, бул МВДге баш ийбей койду, Оштогу прокуратураларга, эч кимге баш ийбейт, өзү алдынча болуп калган. Ошондуктан мен тойгонумдан бүгүнүм барбы, эртеге жокпу, мага куугунтук, кокустук ачык турат. Сизге кайрылганым, ушуну көзөмөлгө алып, Министерство внутренних делерде текшерилген заключениялерди ошо генпрокуратурага жөнөтүп, акырыга жеткерип беришиңизди суранам. Менин арыз датымда көрсөтүлгөн кылмыш иштер боюнча, кимден канча алган акчалар боюнча бетме бет кылып, кагаз жүзүндө эмес, бир мындай. Дагы бир сизден суранышым, ошо МВДдан, генпрокуратурадан совместный комиссия түзүлүп, Ошко келип, столдун үстүндө келип сурасын. Мен столдун үстүндө бетме бет отурганда далилдеп берем. Бул кагаз жүзүндө убу кылганда, булар акча менен дагы эле жабылып кетип атат мен жазган.